Ассалому алейкум, урматтуу спортсмендер, алыс жакындан келген туугандар, кош келдиңер биздерге. Эми эмне дейбиз, бүгүн оюнду жакшы ниетте уюштуруп атабыз. Биринчиден, алыс жакындан спортту сыйлап келип бергениңиздерге рахмат. Экинчиден, мени сыйлап келип бергениңиздерге рахмат. Ошол баардык командаларга ийгилик каалайм. Уруш талашсыз, травмасыз бүгүнкү оюнду жакшы аягына чыгарып алалы. Ошол анан могу судьяларды, төрт судья койдук. Бул жерден главный судья Гүлболот аке, Улан аке, Медер аке. Анан ушул төрт судьядан келип талашпай, оюндагы алты бала кошо судья болбой, ушу төрт судьяга баш ийип, бир ынтымактыгыбызды көрсөтөлүк, туугандар. Кайсыл команданын болельщиги чыгып, судьяга асылып, поляга секирип кирип, өзүм билемдикке салса, бул жерде судьялар бар. Кимдин күйөрманы, кимдин болельщиги ошондой ызы чуу кылса, командасы автоматически ыргыйт. Муну мен уюштуруучу катары сиздерден суранып кетет элем, ушул нерсеге жеткизбей, ынтымакты бүтүрүп алсак. Баардыгыңыздарга ийгилик. Рахмат. Келиңиздер, агалар, бир бата аз, эки бата саз дейт. Бул жакта дегенде эле Зулпухар атабыз келип калыптыр. Келиңиз, ата. Жалпы эле келген жаштарга, спортчуларга өзүңүздүн ак батаңызды бериңиз. Момунда алаңгатын жаябыз. Келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызстандын туундары, эр жигиттери, Кыргызстандын желегин жогору көтөрөм деген мына волейбол оюнун күйөрмандары, алыстан келген коноктору бар экен, силер менин угушум боюнча силерге салам, өзгөчө ысык Ленинграддын салкын абасынан дегенде. Жакшы оюн кылып, ушул жерде жакшы ойноп, кызыктуу оюнду көрсөтүп, элге жакшы ниеттерди, каалооңорду жеткизишиңерди биз силерден суранабыз, ишенебиз. И мына жерде оюнду жакшы тартип менен ойноп, баардыгыбыз ынтымакта, жакшылыктарга, ушундай жакшы күндөргө көп көп жеткире берсин, дайыма ынтымакта болойлу. Рахмат баарыңарга. Дайыма ушундай Кыргызстандын желегин жогору көтөргөн алдыңкы жигиттерден болуп жүрө бериңер. Рахмат баарыңарга. Рахмат. Урматтуу агалар, урматтуу достор, жигиттер, келиңиздер, бүгүн мыкты оюн көрсөтөлү. Жанагы айтып кеткендей эле судьялар, жалпы судьялардын аттарын атап өтөйүн. Судья Күнболот, Улан агабыз жана ошондой эле Медер агабыз жана Мирбек агаларыбыз. Судьялар менен спорлошпой, жок, туугандар, баардыгыбыз түшүнүү менен иш кылайлы. Келиңиздер, жалпыбыздарга ийгилик. Рахмат. Оюнубузду ачык деп жарыялайбыз. Общий чогулуп. Туугандар, эми мындай өзүбүзчө мындай. Астындагылар отуруп алып, угуп артындагылар. Же силер сүйлөгүлө, же мен сүйлөйүн. Болуп турайлы, а? Туугандар, мындай кылайлы. Кичине биринчиден ассалам алейкум, дагы бир жолу баардыгыбызга. Куш келчиңер, алыс жакындан келген туугандар, Москвадан, Самарадан, нарак берактан, Кыргызстандан келген туугандар. Мындай кылайлы, туугандар. Мындай оюн бирдекте өтө элек. Баардыгыбыз эле кыргызбыз. Туугандар. Арттагы жигиттер, базмиге кое турсаңыздар, бул жакта сөз болуп атат. Бул жака келип тушап коюңуздар. 3 мүнөткө. Жок, Аздан кийин сүйлөйт. Мындай эле без микрофон эле айтам деп тур. Мондай кылайлы, туугандар, биринчи баардыгыбыз кыргызбыз, а? Бирдекиде мондай чоң оюн өтө элек. Акча деп эле сыйдан кетип калбайлы. Баардыгыбыз ынтымакты кармап мына туугандар. Баардыгыбыз мына мисалы үчүн судья коюлду, алтообун тең кыйкыра бербей, даңгел бирөөнү кой. Эмегечи. Анан ошол бардын капитан барып судья менен чечсин. Калганыбыз сабыр кылып эле мына жака туруп турайлы. Көрүүчүлөр жөн эле эз алайлычы бүгүн эле. А? Баардыгыңарга ийгилик, туугандар, ынтымак менен жакшы оюнду өткөзүп алайлы. Могу алыстан келгендер бар, өзүңүн характериңди көрсөтө бербей, сен бар, сенен үстүдө да бирөөлөр бар дегендей. Секин ынтымак менен баардыгыңарга ийгилик, а? Туугандар, ушуну жана кылып алайлы. Баардыгыбыз бири-бирибиз, ар кимиң өзүңүн районуңду билесиң. Контролдо бери тартып түртүрөт деген ойлор болбойт. Мына врачкалар, братандар бар экен, судьялар даңгел карайт. Недовольствоң барбы? О, түштөн кийин он жака бара албай, капитаның жөнөт. Баардыгын ошол жерден эле чечип берет. И эки үч бала коебуз, даңгел эле чечет. Ушундай кылайлы, бир ыкка көнөйлү биз дагы. Ар ким бириң бияка, бириң бияка тарта бербейли. Оюнду даңгел өткүзөлү. Азыр группадан эки команда чыгабы? Азыр оюн могу кандай болот, оюнду айтып койдуңбу? Ассалому алейкум. Могу оюн моундай болуп атат. Төрт подгруппада, могу ар бир полянын маңдайында подгруппалар илинип турат. А, Б, С, Д. Биринчи поля А группа, экинчи поля Б группа, үчүнчү поля С группа, төртүнчү поля Д группа. Ар кимиң ошол жерге барып, командаңарды, оюнуңарды бул жерде 5 мүнөт кечиксе, уже поражение берет, уже 2 саат өтүп кетти, туугандар. Ар кимиң өзүңөрдүн командаңарды даярдап, тарс тарс поляларга киргиле. Анан бул жерде 1-8 оюн болот. Ар бир подгруппадан экиден команда калат. Экиден команда калганда А менен Б ойнойбу же, короче, бул жерде бир бала бар, ал өзү айтат. Бул жерде эмне кагаз, түшүнөсүңөр. Бири бириңер менен ойнойсуңар, ошол жерден бир поражение менен утулсаңар да ыргыйсыңар. Төрт поля, төрт команда эмеде калат, финалда киресиздечи. Ошол, туугандар, ийгилик баарыңыздарга. Ошого ыраазысыңарбы? Башында айтып алгыла, ушуну чечип алгыла. Оюнчуларда мына мисалы үчүн калганда ташталабы кайра? Төрт команда калганда таштайбыз. Келе, туугандар, бир карап кол, общий бир чогуу бир сүрөткө чыгып кол, келе. Общий келе.